Бисмиллахи рахмани рахим. Машалла, туугандар, бүгүн биз Баткен областы, Кадамжай жергесиндебиз. Кадамжай жергесинде мына ушундай жакшы бир жылкы аргымак өспүрүм чыгып атат, туугандар. Мына ушул ат боюнча бир катар маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Мына ушундай жоон жолпу мыкты жылкы аргымак издеп аткандар видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ээсинен катар маалыматын алалы, андыктан лайктан басып турабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул жаныбар жылкы боюнча маалымат берели. Жашы канча болду? Жашы жаңы сый болду. Жаңы сый болду. Аа, Ай, машалла. 4 жаш. 4 жаш болуптур да. 4 жаш, аа. Өспүрүм эми, 4 жаш эми, өспүрүм жаныбар. Караңыздар, бою канча болот, ака? Бою 1,70 чыкпайт го, ушул 1,65тин үстү чыгат да. 1,65тин үстү чыгып калат. Бийиктиги бийик экен. Бирок мына жаныбар эми жаңасы болсо, улагы кандай, ака? Улагы жакшы. Бул эми парбеште турган да бул. Улакка барат. Бир ояка, бир бияка өтүп коет, бир качат, качырып коем, ошону менен алып келем. Болду, баягы эзип, анан чабып элек. Эзип чабып элек. Бирок калла кирип, мына топко кириштери кандай? Улакка кириштери жакшы, күчтүү. Күчтүү ат. Каккан жериңе жетет, көздөгөн жериңе жетет. Жаныбар. Жакшы нерсе. Жакшы. Жаш, тарыбызы жарылган. Уже мындай жүрөк ток десеңиз, а? Жүрөк ток. Дарыбыз жарылып, улакка кирип. Улагы жакшы. Жаныбар. Эме, порода кандай, ака? Порода атасы Орлов, энеси кыргыз эле бий. Өзү кыргыз жылкыдан. Өзүнүн кыргыз жылкы. Машалла. Негизи жоон жолпу көчмөр экен өзү дагы, а? Өзү палбан, палбан жылкы. Жаныбар мына. Жакшы ушундай жылкы аргымак издеп аткандар көрүп, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот мына жаныбар. Ден соолугу кандай, ака? Ден соолугу жакшы. Ичип Жеп ичиши. жеши бар жогу жакшы. Жемди жейт, канча берсең көтөрөт. Эч кандай тээп ичип характери жок, а? Ондою жок. Үйрө коюлду кой элекпи? Я, үйүргө коюлган жок. Үйрө коюлду элек. Үйүргө коюлган жок. Атты көрүңүздөр, эми сын сыпаты мына ушундай. Анан эми жанынан да көрсөтөбүз. Ушундай жакшы жылкы аргымак издеп аткандар болсо, көрөсүздөр. Тарбиясы эми жанынан эле келиптир, а, бурумдары. Улагы, тарбиясы бар жогу жакшы. Жаныбар. 77 деген тавросы бар экен. 77, көрүңүздөр. Секин токтотчу. Жаныбарды көрүп баа бериңиздер мына. Ушул Орлов менен өзү кыргыз жылкы аргындашкан. Бою ушул 1,68, ошо 1,70ке жетпей калат го дейт, бирок 1,65тин үстү дейт мына. Кел, жаныбар, көрүңүздөр. Көкүрөктөрүн көрсөтөйүн. Бутунда эч кандай шишик пишик жок, ака? Жок, ондой жок. Туяктары Таза бар жогу. Таза буюрса. Артык туяктарын да көрсөтүп коеюн жаныбарды. Туяктарын мындай көрүп, өздөрү дагы баа бересиздер. Мен басып койчу, артынан да көрсөтүп коеюн. Соорларын дагы мына. Баасын эле кетирип коюпсуз, а? Жакшы. Бул эми быйыл жогондоду да. Мына. Жазда. Эми баягы жашына жетти да. Жазда ничкеледи. Эми жогондо эми ат болуп атат бул. Жаныбар. Караңыздар, бийиктиги деле бийик чынындачы. Анан сын сыпаты дагы өтө сонун. Мына ушундай жакшы жылкы аргымак издеп аткандар экранда номерге байлансаңыздар болот. Атты көрүңүздөр. Баасын канча коебуз, ака, 77нин? Буну соода кылышып атат буну. Азыр шу күндө ям соода, кечээ 2 күн болду, соода кылыштылар. Көңүлдөгү баа болду. Дагы сурашып атат. Эми кудай кааласа, бир соодасы көңүлдөгү түшүп калса, беребиз, кудай кааласа. Эми Жакшы. 20 000, 30 000 деген аттар турган жерде турат, кудай кааласа, бул. Жетет десеңиз? Жетет, шолор каккан жерге жетет шол. Сурашып атат азыр эми өзү жазда портереки беришкен буга. Алмаштырайлы Жазындасыз, депчи. Эрте жазда берген эмесмин. Азыр эми эките үчтө клиент деп жабышып атат, билбейм эми, насип. Насип, а. Кудай кааласа, бир клиентиге бир ойдогу бааны берсе, кудай кааласа, беремин атты. Алып минип пайдалансын десеңиз, Алып, минип, а? Гелеге салып, чаап көрүп, пайда көрөм деген болсо эми боло берет. Оягы, кудай кааласа, ишеничтүү, жакшы. Жылоо пулобу. Бүт жагынан жакшы. Жакшы. Жыяна машы тизгинде, каккан жериңде барат. Бир жолу алып койчу дагы. Жакшы. Жаныбар, машалла, мына бул жаныбар эми баягы мингенге дагы карайт. Минип, кудай кааласа, тарбиясы жакшы. Эми ат болуп атат бул дагы, бул 2 жыл бар өзү негизи. Дагы эме. 7-8де, анан кийин жакшы ат болот да. Бул эми азуун эми жарды. Азыр жаңы эле жарды дең, э? Клиент ошентип сурашып атат эми. Бирок ушу 15 000 доллар деп атам, аз маз кеми бар. 15 000 доллар, аз маз кеми болот. Кеми болот, түшүп берем. Анан эми мынау Кадам жайтан Өзбекстанга деле жакын да, Өзбекстан, Тажикстанга кандай болот, ака? Эми ол жагын келишебиз эми. Доставкасын дагы караштырып бересиз. Доставка сүйлөшөбүз ояктарын. Доставкаларын дагы буюрса, мына Өзбекстан, Тажикстандан көрүп аткан болсоңуздар дагы, ал жагын дагы караштырып беребиз дейт. Мына жаныбар негизинен сын сыпаты, жоондугу, алды тегиздиги бүт жагынан мыкты. Мына атты өздөрүңөр дагы көрүп баа бересиздер. Экранга агабыздын WhatsApp жана связь номерин калтырабыз. Дареги ошол Кадам жайда болот. Кадам жайга келсеңиздер, жеринен көрүп, сүйлөшүп, соодалашып аласыздар. Эми ала турган адам келип, минип көрөт, карайт, текшерет. Эми кудай кааласа, буну атты түшүнгөн адамга жакшы эле баа бул. Өтө жакшы. Атты Көп баа кымбат минип эмес, жүрүп түшүнгөн адамга десеңиз. Көп кымбат эмес, көп арзан эмес, орто. Орто баа коюлду дейт эми. Кудай кааласа, Чынында. ишеничтүү оягы эми. Ишеничтүү, уже акам айткандай, баягы дарузу жарылган дейт. Улака былтыры нары бир, бери бир, мындай топтун каалаган жерине жетип барат дейт, көзөгөн жергечи. Анан эми ушундай жакшы чоң жылкы издеп аткандар болсо, көрөсүздөр, бою башы деле бийик экен. Жакшы, өтө сонун соодаңыз берсин, ака. Болду. Ушундай. Рахмат. Туугандар, каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Баарыңыздарга ушундай жакшы жылкылардан насип кылган болсун. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.